Üst başta kıtlı makul var mı? Tez bir tat. Dayı işte. Siz mi o kadar? General ya. General direkt mi? Uşul Cevden geldiğinde iki maçtan önce bir tane atla girdim. Yaka geldiğinde ortadan ben. Ben zafer için ya boşum ne gizinde işi güzel bir de. Aktif bir adam. Aktif bir sanat yüzük ekizmin kitap aldı. Hazır mı ben? Varın arı gördün gör. Ama o prezident işte gördü. Son tapşırmaz beni. Dayan geldim. Prezident varın arı oturat. Hazır komisyonun kortumusu tez arında çıkış gerek. Ertең bizden институт келе жатат. Тем бүт болгон баардын карап чыгышат специалисттер. Анан кийин ар бир ГСМ, мына ГСМ. Ар бир рабочий на вас. Лицензиясы бар, сертификаты бар, фирманын баарын текшересиңер. Болгон квадратчиктин баарын. И баардын кортунду чыккандан кийин анан пресага беребиз. Ачейин эч кандай ашыкча сүйлөөлөр болбошту. Ушуңуздарбы? Бул президенттин конторунда жатат. Мактуусалы ачык айкындыкты болгон болгондой баяндаманы беришибиз керек. Ушундай бүт текшерип кыска мөөнөттүн ичинде ал штраф ал бери жак бүт бетондун арматуранын болгон баарын текшерет. Эл билиш керек. Эртең бул жерден мына жашынакай проект биринчи жолу оштоп ушундай болуп атат. Биринчи проект мындай проблема кылбаш керек. Элге коопсуздук. Силердин кайдыгер мамилеңерден ушундай болуп атат. Азырынча комиссиянын чечими чыкмайынча мен эчтеке деп айтпай турам. Болбосо лицензияңар баарын алдырам. Силер мамлекет менен ойногонго деп чоң проект Ош шаарындагы. Эртең бул жер көрктүү болот. Баардыгы ушул жерге келип сүрөткө түшүп жаштар болобу, башкасы болобу. Анан момундай кайдыгер мамиле болбойт да. Ош эмне ноокат эмне жердин түбү. Силерге айтылдыбы кел атат деп гострой. Анда келиш керек бул жерде. Лицензияны кайдан алдыңар? Гостройдонбу? Анда келиш керек. Анан түшүп кетти, кулап кетти, анан суюк болуп калды, мындай болуп калды деген шылтоолор болбош керек. Ар бир эреже сакталыш керек болчу. Мына бүт ач кандай шумду көтөрүп жиберди. Койгонбуз. Андан кийин прокладной балка кетет. Прокладной балканын эки чекесинен рама кетет.